Ал Осмоновдун 100 жылдыгына карата «Мен кыргыздын акыны» деген ырын окуп берейин. Ким берсе да жакшы берген бактымды, ким койсо да жаман койгон атымды, ушакчыдан эмне кылам деп сурасам, бир тыйынга мага сат дейт даңкыңды. Сатам, алсын, кайдан билсин баркымды. Чайга салып жутаар кезде заар пелен куйкалачу. Мен кыргыздын акыны. Карлуу күнү берсе керек бактымды, аяз күнү койсо керек атымды. Ичи таардан эмне кылам деп сурасам, бир тыйынга мага сат дейт даңкыңды. Сатам, алсын, кайдан билсин баркымды. Кантка салып жутаар кезде кара көңүлүм куйкалачу. Мен кыргыздын акыны. Алыкул Осмоновдун 100 жылдыгына карата өзүм ыр жазган элем. Демек, «Тирүү Алыкул» деген ырымды окуй кетейин. Түн караңгы, курс жөтөлгөн үн чыгат. Саат жебеси тынчтык бузат чыкылдап. Үстөлүндө алп Алыкул отурат, дептерине кайталангыс ыр курап. Жазды акын өмүр менен өлүмдү, өз өмүрүндө түгөсө да өскөнү. Ажал менен ар мүнөттө арбашып, ырларынан көтөрүлдү көңүлү. Тирүү болсо, жазмак эле канча ыр, чечилбеген, айтылбаган канча сыр. Унутулбайт алп Алыкул ысымы, ыры өлбөйт, демек, тирүү Алыкул.